17-ноябрь — жаштыктын жалындуу күндөрүнүн доорун сүргөн студенттердин эл аралык күнү. Анын кыскача тарыхына кайрыла турган болсок, 1939-жылы фашизмге каршы чыккан Чехословакиянын миңден ашуун студенттери менен мугалимдердин көпчүлүгү бийлик тарабынан атылып, калганы концлагерге айдалган. Ушундай жагымсыз көрүнүштү жок кылуу максатында 1941-жылы ага каршы күрөшкөн студенттердин Лондондо өткөн эл аралык жолугушуусунан баштап белгилене баштаган. Ошол күндөн тарта улут, тил, салт, расасына карабай студенттик күнүн майрамдап келишет. Баарыбызга белгилүү болгондой, бул күнү студенттердин баары окуу деген түшүнүктү унута калтырышып, анын 100% көтөрүңкү маанайда майрамдоого аракеттенишет. Коомдо болуп жаткан окуялардан, майрамдардан, белгилүү даталардан кол кошуруп өтүп кетпеген Суперинфо газетасы жана Супер KG порталы Кыргыз Республикасынын социалдык өнүктүрүү министри Кылычбек Султановдун демилгеси менен көптөгөн иш чараларды өткөрүп келишет. Ал эми 17-ноябрь күнү да студенттерге жагымдуу маанай тартуулоо максатында Кыргыз киносу кинотеатрында майрам ээлерин чогулттук. Борборубуздагы бир катар окуу жайларынын журналистика факультеттеринин студенттери чакырылган эле. Жаштарга жаккан жагымдуу тамашалары, өздөрүнүн куйкун сөздөрү менен популярдуу болгон Ак Өргө Сити командасынын жигиттери бул чакан иш чараны ачып беришти. Биз социалдык өнүктүрүү боюнча биздин агабыз Кылычбек Султановго жана ошондой эле Супер Инфо, Супер KG порталына жана ошондой эле жалпы ушул жака келип сиздерди куттуктап аткан биздин ырчы мырзаларга, эжекелерге жана тамашачыларга чоң ыраазычылык билдирип, дайыр жолу кол чапкан майрамыңыздар менен, студенттер. Суу тамасына келиңиздер. Сагынычтуу күлкү кезинде. Мен сиз айткандай анда кол чабалар. Да, мынакей, молодец. Сапаттуу, туура, кол чабалар, сапаттуу. Туура. Сынчы газетасы. Ооба, туура, Сынчы газета. 17-бетте. Эми У тамгасына, супер У анайын, туура, У тамгасына келиңиздер, комплимент, жакшы сөздөр, каалоо тилек. У тамгасына. Улуу урматтуу гезит, туура, туура, улуу урматтуу гезит. Окмуштуу гезит, туура, ооба, красавчик, амба, тумбочка, шкафчик, давай. Азыр эми П тамгасына, бат-баттан өтөлү. П тамгасына келиңиздер. Патриот гезит, туура, молодец. Кол чабалар, кол чаап турасыз. Эми Е тамгасына, Е. Кел. Е тамгасынан кылдык, анан кийин бүтүрөлү, э? Ооба. Кеткен, Е тамгасына келгиле. Ериктирбеген гезит, туура. Жаңы сөз чыга баштады окшойт, э? Эркек гезит деп. Көрүңүздөр, урматтуу айымдар жана мырзалар, элестебиз ар кайсы мамлекеттеги роддон, эң биринчи Кыргызстандагы роддон. Эй, Айнура! Ау! Кимей? Кыз. Молодец. Эми элестебиз Казакстандагы роддон. Сауле! Ау! Ким? Кыргыз. Жакшы. Ар кайсы мамлекетте калдык, анан элестебиз ар кайсы мамлекеттин спецназдары ар кандай иштейт экен. Эң биринчи Американын спецназдары кандай иштейт? Ага. Эми көрөбүз Россиянын спецназдары кандай иштейт. Давай, давай, хорошо. Давай. Жакшы. Эми сүйүктүү өлкөбүз Кыргызстандын спецназдары кандай иштейт? Я. Кандай дейсиң? Журналист! Эй! Түшүнбөйсүң, аны! Эй, сен арака менен закускага... Эми ошо сууну айтпайсың, ошонун баарын проблема кыласың, туура. Тамашачы Самат жана Эмил маанайды көтөргөн тамашаларын көргөзүп гана тим болбостон, келген коноктор менен биргеликте да ар кандай оюндарды уюштуруп жатышты. Азыр экраныбызды канат кылып жаясыз, анан мен түшүр демейинче түшүрбөйсүз. Мындай кылыпчы. Канат сага аяктан табам деп койсуң. Кел, колуң мындай кыл. Жок, тыгылбаган коркпой. Ушундай турасың да, мен түшүр демейинче түшүрбөйсүң. Сүйлөштүкпү? Кеттик. Анда эмесе, урматтуу туугандар, Бишкек шаарында жаңы аттракцион ачылды, келиңиздер. Жок, түшүрбө, түшүр дейли мындай. Келиңиздер, жаңы аттракцион ачылды, баардыгыңыздар чакырабыз. Алейкум ассалам. Канча бар? 20 сом. 20 сом, всё, окей, 20 сом. Келиңиздер, аттракцион Титаник, баардыгыңыздар чакырабыз, келиңиздер. Аттракцион Титаник деген ойноп кетиңиздер. Бес. Убакыт бүтүп калды да, просто убакыт бүтүп калды. Тибек, окей, туруп. Кел, окей, кел, коркпо. Коркпо, эчтеке болбойт. Эмне? Жок, эй, жок, аяктан болбойт, жок, болбойт. 1000 сом берем, байке. Э, акчага алданбайм мен. 2000 сом берем, 2000. Жок, болбойт го дейм. 3000 берем. 3000. Эй. 5000. 4000 берем. Давай. Давай. Кел. Все. Просто азыр кризис болуп атпайбы. Жок, келсең, тийбейм, кел. Коркпо, алмай, сен айтпа да, андай туура эмес элдин көзүнчө. Мындай да, просто эме, просто кризис болуп атат, акча керек, бирок сага доля бөлүп берем. Кичинен бияраак туруп турайын азыр, э. Болчу. Андан соң жаштардын сүймөнчүлүгүнө айланган ырчы Ильяс Абдыразаковдун чыга келүүсү жагымдуу болду. Дегенин баятан бери күлкүгө суугарылып олтурган студенттер эми кол чабууларын, сүрөөлөрүн көпкө узатышып, ырчыга дем күч беришти. Өзүнүн куттук сөзүн улай Ильяс мырза удай эки кырын майрам ээлерине тартуулады. Байрамыңыздар менен куттуктайбыз баарыңыздарды. Бүгүнкү баарыңыздарга ийгилик каалап, жакшынакай маанай каалап, азыр ушул жерде жакшынакай бир ыр белек тартуулап коелу, кабыл койсоңуздар кеттик анда эмесе. Таластагы жигиттер кыздарына кандай тийишет? Вау, да, нормальный кыз экенсиң, а, мен сага. Э, койчу, эми көрөбүз, биздин Нарындагы студент жигиттер кыздарга кандай тийишет? Чаппайсыңбы? Чапчы. Жинди. Не? Бол эме? Нахал. Эми көрөбүз, биздин Бишкектен ушул жердеги студент жигиттер кыздарына кандай тийишет? Свои. Өзгөчө стили, үнү менен таанымал Канекейдин да келиши күтүүсүз болду окшойт. Залдагы студенттер өзгөчө бир маанайга бөлөнүп эле отуруп калышты. Жакшы окугула, жакшы окуган адам. Билимдүү болот деп ойлойм. Билимиңерди аягына чейин чыгаргыла. Жашоо бир эле жолу келет, жашагыла, жашоо бар. Анда болсо сиздер үчүн көрүнбөгөн инструмент менен ойногон жигиттер сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап келип кеттик. Ак Өргө Сити командасынын тамаша сөздөрү, ырчылардын жагымдуу ырларынан соң студенттердин маанайын андан да жогору деңгээлде көтөрүү максатында комедия жанрындагы «Салам, Бишкек» тасмасы көрсөтүлдү. Студенттер, бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Баардыгыңыздарга бүгүн сонун күн каалайбыз. Анда эмесе баардыгыбыз тең экранды карайбыз дагы, сиздер үчүн сонун кино. Баардыгыбыз тең кол чапкылабыз. Келиңиздер, майрамыңыздар менен! Элдин балдары деле жакшынакай болуп эле шаарга барып иштеп келип атат. Биздин балабыз эмне, мурду кучук, көзү сокур бекен? Барып иштеп келсин, көзү ачылыр. Мынайте, макул, көз ачылсын. Макул, көндүм, макул. Өзүңдөн кара эмдей сактап алба. Зал толо студенттер, алар менен кошо жаңырган каткырыктары тасма жаштарга аябай эле жаккандыгынан кабар берип турду. Ал эми көрүүчүлөрдүн катарын аталган тасманын продюсери, ырчы Данияр Эрматов толуктап, ал да өз сөзүн айтып өттү. Бүгүн мен да майрам десем жаңылышпайм. Албетте, Социалдык өнүктүрүү министрлиги Кылыч байкеге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мындай акцияларга, албетте, биринчи жолу кабыл жатам. Фильмге чакырып, бесплатный фильм коюп берип элдерге бүгүн аябай таң калдым. Албетте, бул жакшы көрүнүш десем жаңылышпайм. Жолдош начальник, кичине кылбайчы, пожалуйста. 2 саатка созулган бул чакан иш чара кол чабуулар, позитивдик маанай менен аяктады. Суперинфо газетасынын жалпы жамаатына чоң рахмат. Ушу студенттерге жакшы маанай тартууладыңар, жакшы болду. Бул биз үчүн эң жакшы маанай тартуулады жана дагы тартуулай беришиңиздерге тилектешмин. Чоң рахмат. Биринчиден, Суперинфого ушундай акцияны уюштуруп койгонуна чоң рахмат, студенттерди колдоп. Өзүм улуттук университетте, Жусуп Асанов улуттук университетинин студентимин. Абдан жакты, артисттер келиптир, кино көрдүк, жакшы көңүл ачып койгонуңуздарга чоң рахмат. Чоң рахмат, жетекчиңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Негизи студенттерди ушундай жакшы маанай тартуулаган үчүн баардыгына чоң рахмат. Бир жылда бир жолу студенттердин күнүнө арналган бул саамалык өз максатына жеткендигин күндүн ээлери тастыктап өтүштү өңдөнөт. Биз да убакыттан пайдаланып, студенттердин окууларына ийгилик каалап, көптөгөн бийиктиктерди багындырышына тилектешпиз.